жогорку кеңештин маалымат кызматынын жетекчиси ибрагим нуракун уулу вирус жуктуруп алганын жарыялады мындан улам бир катар депутаттар дагы тест тапшырышкан ош облусунун арабан районунун акими жана жалал абад шаарынын мэри мураталы тагаевдан дагы ковид он тогуз аныкталган мэрия карантинге алынып башка кызматкерлери пцр анализ тапшырышты ал эми Арабан районунун акими менен байланышта болгон жарандардан да анализ алынды ушул тургундарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коомдук жайларда базарларда баардык жайларда ушул өзү иш үстүндө болгон ә, ошондой эле обсервациялардан дагы кабар алып ошол кабинетте отурбастан ар дайым ошол сыртта элдер менен тыгыз байланышта болгон да ошонун айынан дагы ушинтип ооруга чалдыккан болушу мүмкүн белгилей кетсек аталган жетекчилердин вирусту кайдан жуктурганы белгисиз болууда алардын баары үйдө дарыланып жатышат кыргызстанда апта башында коронавирусту дарылоонун алгоритм алмашкан эми оорунун белгиси жоктор тыкыр көзөмөл менен үйүндө дарыланат жаңы алгоритмге ылайык учурда вирус жуктурган эки жүз элүү эки бейтап үйүндө дарыланып жатат эки миң жети жүз сексен учуру катталып отурат анын ичинде жалал абад областында эки жүз алты ош областында эки жүз сексен алты жана ош шаарында үч жүз жети учур чүй областында үч жүз жети учур болуп атат бишкек шаарында тогуз жүз он алты болду баткен областында кырк нарын областында төрт жүз жыйырма тогуз СҚ облысында 33, жана Талас облысында 25 очеру болды. Сутка ішінде 132 адамдан COVID-19 анықталып, жоғорқу көрсеткічтөрдүн бири катталды. Алардын ичинен 59у кайдан жуктурганы белгисиз. Ошондой эле 24у дарегилер аймактар боюнча эң көп Бишкек шаарында, Чүй облусунда жана Ош облусунда катталууда. Тилекке каршы дагы бир адам казатаап, орудан көз жумгандардын саны 32ге жетти. Әлеме айылып чыққандар 28 кеше, жаңадан жүктіру алғандардың саны 4 есе көптік қылады. ош шаарында дене табы жогорулаган жарандар өз ыктыяры менен ооруканага кайрылып жатышат алардан алынган пцр анализдин жыйынтыгынан коронавирус аныкталууда бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин ош шаарындагы координатору кыялбек ташболотов билдирди ысык көлдө болсо кырк жети жаран үй карантин шарттарын бузган алардын он үчү обсервацияга жаткырылды калгандарына укук коргоо органдары тарабынан айып пул салынды он үч жараныбызды обсервацияга алганга мажбур болдық ал эми калгандарына ушул мыйзамдарда каралган нормаларга ылайык биздин укук коргоо органдары аларга штрафтык баягы өзүнүн салгандыгын ә, айта ә, ә, алабыз бүгүнкү күндө жалпы обсервациядагы жатқан адамдардың саны облус боюнча жүз жыйырма алты адам анын ичинен алтымыш ә, бир бул биздин медицина кызматкерлерибиз болуп эсептелет он тогузунчу июнга карата кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган эки миң жети жүз сексен тогуз учур обсервацияда жаткандар бир миң үч жүз отуз алты адам ооругандар менен жакын байланышта болгондор он бир миң алты жүз тогуз жаран бүгүн кыргызстанга якутиядан бир жүз жетимиш индиядан он египеттен кырк жети мекендештер алынып келинди арасында кош бойлуулар жаш балдар жана студенттер бар шарт боюнча баары обсервацияга жаткырылды айжамал олжобай кызы роза акматжан кызы кыялбек мурзакматов жетинчи канал ош